Абай анак мен. Амыр шагайсылар бе, эргем күлдүм, баш аным. Жарыш кыздар вада, жарыш атанчы кыз кинтикти, энелерге, абаларга, убаларга, тыңмаларга. Март сез биле изик байырны, Алтай сынынын уш межеликтин кырынан жедирип жедирмен. Инжан каштан силер бүгдеге Сеңгел тавастын хавар авлы жаран, Донгоак койук сөктүг, Намдык авлы Эрдэнэ байыр эжемнин бодлон жоготкон ием девшиликти баралгатып берейим. Ием. Ием. Иштинге кинимнен колбанган тыннык абайым, жаштынга зарты боп төрөтүнген угу төбүм, судасымнан ханы жүгүргөн үндесинин сүтүн эп кижип алган үнө шок бурханым. Элтеп жүбө үлгеткенимне кара тарттарда билип каптыр. Эштеримге бардам нанарымда куласаларда тыңнак баптыр. Каракка көзбөс холго тутунбас холбаалымны билбедим. Кенен бадым силердин үскө бурган бар деп сенип жардым өршө. Алтайынга ажы тилин дааткап жалбарар бурганым. Аштаба соксаба деп амыр тышок ажылдап бер бурганым. Кырган да бол бүкүр да бол жагый бурганым. Кым кишиге эмес бир бадымга алдын бурганым. Yem.